Отурасыз, билем, аксакал. Стол керекпи, отурасызбы же? Отурбай эле, туруп эле турам. Мынча эми, аксакал, эми сөзсүз ошо министрге киришиңиз керек беле? Эми айтыш керек бакыры. Жок, эми мен деле турам го. Эми сен менен чечесиң. Эми мен деле колуман келеттир ошол нерсени чечкенге. Эми уят эмеспи, аксакал, эми ошо министрге чейин ушул нерсени алып келип, эмне болуп атат өзү, айтыңчы мага деле. Өзү мындай да. Негизи аныңа деле барбайт элем, сага деле келбейт элем, эй. Эй, өмүр бою мына союздун убагында мен иштедим, туурабы? Ооба. Пенсияга чыктым, эй, 5000 болгон. Ооба. Болгону 5000, эй, өмүрүмдү баарын бердим мен. Анан кийин эми карабайсыңбы, эй, бул чын кичине кичине мындай бир чындык деген болуш керек да, эй. Неберең менен тең бир кичинекей бир чычым 300 000 айлык алат экен, эй. Мен өмүр бою иштеп 5000 алам. Жок, эми аны өзү коюп алыптыр да, аксакал, биз коюп берген жокпуз аны. Эмнени коюп алат? Айлыкты. Өзүнө өзүбү? Ооба. Анда мен деле өзүмдүн пенсиямы өзүмө коюп албаймынбы 50 000 деп? Силер төлөп бербейсиңер. Жок, аксакал, аны кайра биз кайтарып алдык. Канча айлык алган болсо, ошону кайра биз өзүбүзгө кайтарып алдык, аксакал. Аны иштен дагы кетирдик. Баарын алдык. Ой, алып койгонбуз качан эле. Жана баланыбы? Ооба, аксакал, э. Жок, эми ошондо деле кичине мындай пенсия дегенди да көтөрүп коюш керек да кичине, э. Эми көтөрүп атабыз, аксакал. Көрүп атам көтөргөнүңөр. Эй, мылжыңдатып бир 250 сомго көтөрөсүңөр, 300 сомго көтөрөсүңөр, 350гө көтөрөсүңөр. Э, көтөрбөйсүңөрбү мындай жакшынакай кылып? Э, эми бул жакта акча болсо, анан ошого карап көтөрөсүң да. Бул жакта эчтеке жок болсо эле көтөрө беребизби өзүбүздөн өзүбүз эле? Эми көтөргүлө да. Эми көтөрүп атабыз, мына эртең көтөрөбүз. Көтөрөбүз. Дагы? Ооба. Канчага? 50 сомго. Канча? 50 сом. Эй, оозуңардан 1000 деген, 2000 деген чыгабы өзү? А бул жака ошондой акча түшөбү өзү? Ойбой. 50 сом жаманбы сизге, эмне? Дордойго барсаң, стоянкаң 50 сом, төлөп коесуң, кетип каласың. Кыскасы, болбойт экен да. Э, болот, аксакал, эй. Минеси болот? Болду, мен кетем, эй. Мен кетем. Каяка, Россиягабы? Россияга эмне бар? Россия. Могу жерде бир мамлекет бар экен. Ошол жака кетем. Аякта эмне кыласыз? Кайра күлүп коет. Виза ачып бер андан көрө. Каяка? Мамлекетиме. Эмнеге? Аяктын президенти укмуш дейт, эй. Эмнеге? Эй, күнүнө 3000 сом айлык берет. Яды. Эй, уктук, силер билбесе, билмексен боло бербечи калп эле. Эле тургансың жаман. Эй, бу айылдагылар билбейт деп эле көп нерсени кыла бересиңер, а силер, я. Эй, ал жака сизди албайт биринчиден. Суббота сайын бука соёт имиш. Аны да уктук. Дагы эмнесин уктуң? Тамак ашы келен имиш. Жатаканасы бар имиш. Суббота сайын ырчылар барып концерт берет имиш. Билбейт дейт, эй, билбейт дейт. Виза ачып бер. Эй, аксакал, ал жака кириш үчүн биринчи экзаменден өтүш керек. Hı? Сиз 50 метрге таш ыргыта аласызбы? Канча? 50 метрге. 2 метрге жетеби десең кичине. Болду, сиз өтпөйсүз. Таш ыргытыш керек бекен? О, 50 метрге ташты точно ыргытышыңыз керек. Койчу. Эй, менин мини бир классташым бар. Көкме. Көлөчүн араң сүйлөп жүрөт. Э, ошол сүйлөп атпайбы бир жумадан бери. Ай, аксакал, эми Мен мынтип коем, антип коем деп, эй. Ошончолук жокмунбу мен? Повар болуп кирип алса керек да эми, көп болсо ал жерге. Болбойт, аксакал. Болбойт. Жок, болбойт. А, кой да, hı. Экс пенсионер деген наам бере аласыңбы? Алып бере аласыңбы? Эмнеге? Жок, алып бере аласың. Жок, аны алып бергендечи, сиз пенсия албай каласыз, аксакал. Ой, албай деле коерм. Эй, ушу 5000 сом пенсия. Эй, экс пенсионер деген наам алып берчи кагылайын, эй. Бул жакшы экен да. Жок, эмнеси жакшы, аксакал? Ой, жакшы болот экен, эй. Жакшы жагын айтыңчы мага. Эй, экс деген наамың болсочу. Hı. Э, баардыгын жасай берсең болот экен, эй. Законго баш ийбей эле, законду ойнобой койсоң болот экен. Милиция деген үйгө өзү келет экен. Любой кылмыш кылсаң, тергөөчү, сотуң өзү барат экен. Суракка деле барбай койсоң болот экен. Болгону экс деген наам керек экен да, ушуну алып берчи. Эй, аксакал. Сенин колуңан келет, ия. Эй, аксакал, эй. Ия. Уялбайсызбы? Ушу жашка келип алып уялбайсызбы, аксакал, эй? Андан көрөктө айылга барып, беш маал намазыңызды окуп, Кудайдан тиленбейсизби? Ушул кыргызга ден соолук бер, ыйман бер, береке бер деп тиленбейсизби, аксакал, эй? Анан кийин Алла Таалам бизге берет. Анан өзүңүз айткан ошол 5000 сомуңуз 10 000 сом болот. 15 000 сом пенсия алат элеңиз го, аксакал, эй. 15ке чыгабы? Чыгат да. Сурасаң, берет. Сура биринчи деп атат. Анан мен сага берем деп атат, аксакал. Эми мындай Кудайды деле чакалай бербей, аракет кылайын дедим эле да. Экс деген алып бере албайсың, а? Эй, биринчи Кудайдан сураңыз сиз, анан кийин берет, аксакал, эй. Жүрүң андан көрү басыңыз. Намаз окуш керек. Ооба, мына сакал менен экинчи келбең бул жерге, уят болот. Болбойт, э? Болбойт, жүрүңүз. Болбойт, болбойт. 15 000 пенсия көтөрүлөбү? Көтөрүлөт. Анда барбай эле коеюн.